Кыргызстандын өкмөтү менен Кытай Эксим банкынын ортосунда 2008-2015 жылдары түзүлгөн кредиттик келишимдердин шарттарына ылайык кредитти мөөнөтүнөн мурда кайтарган учурда карыз алуучу кредиторго 1% өлчөмүндө комиссия төлөп берет. Келишимде графикте көрсөтүлгөн күндөн тартып акыркы датасына чейин чегерилген каражат толук төлөнүп берилүүсү шарт. Ушуга байланыштуу кредитти мөөнөтүнөн мурда жабуу республикалык бюджетте олуттуу жүк болуп, кошумча чоң чыгымдарды талап кылат. Тактап айтканда, кыргыз тарап үчүн экономикалык жактан Кытай экспорттук импорттук банкына тышкы насияларды мөөнөтүнөн мурда жабуу пайдасыз. Белгилей кетсек, Кыргызстандын ресурстары жетиштүү жана мамлекеттик тышкы карызды тейлөөгө республикалык бюджетте каражаттар толук көзөмөлдө каралган. Мамлекеттик карызды тейлөө өз убагында жүргүзүлүүдө, деп билдирет Финансы министрлиги.